Кайрылуу кеш, назарларыңызга Казны форумунун эксклюзив жаңылыктарына шолууну сунабыз. Жер, сәүле жана кала курулушу заңнамасы саласында аныкталган бузуучулуктардан кийин Астана акимдигинин кызматкерлерине катышты козголгон кылмыштык иш токтотулду. Оган кылмыштык укук бузуучулук курамынын болмоо себеп болду. Бул тууралуу Казны форум тилчисинин расмий саалына Елорда прокуратурасы жооп берди. Эстериңизге сала кетейик, Астана прокуратурасы өткөн жылы акимдикте текшерүү жүргүзгөн болотун. Текшерүү барысында бир катар заң бузуучулуктар, сонун ичинде мемлекеттик жер учаскелерин берүү боюнча бузуучулуктар аныкталды. Алматы метросун салуу кезинде ауданынын 9 балдык сейсмикалык деңгээй эскерилди деп жооп берди компаниянын баспасөз кызмети Казинформ тилчиси Камиля Исекейге. Такырып таяуда Алматыда болгон жер силкинисинен кийин өзекти боло бастады. Метрого келетин болсак, онда автоматтандырылган бақылау жүйеси бар. Ол курулуш курулумдары менен курамдас бөлүктөрү параметрлеринин эсептелген мандерден ауытууну эрте аныктоого мүмкүндүк берет. Метро кызматкерлери үнөмө билимдерин арттырып, тажрыйба алмашып, төтүнчө жагдайларды жоюу жоспары боюнча текшерүүдөн өтөт. Атаңызга айналган Балкаш жолбарысы отандык спорт тарыхындагы олимпиада оюндарынын туңгуш жеңимпазы жана кәсіпқой боксшылар арасындагы әлем чемпиону Василий Жиров Казинформ тилчисине берген сұхбатында жаттықтырушы ретінде туған еліне тигізер пайдасы әлі де көп екенін айтты. Мен өзімді дамытып, бокста осындай жоғары нәтижелерге қол жеткіздім. Сондай-ақ, менің америкалық мамандармен жұмыс істеген тәжірибем бар. Жасыратын ештеңесі жоқ. Мен соңғы жылдары туған жеріме оралуды ойлап жүрмін. Қазақстанды сағындым. Отанымнан ұсыныс түссе әрине қуана қараймын, деді Василий Жиров. Материалдардын толук нускасы Казинформ сайтында сондай-ак элдеги жана алемдеги барлык сараптамалык жана акпараттык жаңылыктарды App Store жана Google Play'деги Казинформ мобилдик кошумчасынан алууга болот.